Шашылыш билдирүү: катуу жаан жайт. 19-апрелден 20-апрель күндөрү Кыргызстандын көпчүлүк аймактарында жаан жаап, бийик тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги эскерткендей, Чүй, Талас, Ош, Жалал Абад, Баткен областтарынын кээ бир райондорунда жана Ысык Көл облусунун чыгышында жаан чачын катуу жаашы күтүлөт. Бийик тоолуу райондордо жолдор тайгак жана тоңголок болот. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы кээ бир райондордо секундасына 15 метрден 20 метрге жетиши күтүлөт. Абанын температурасы бир аз төмөндөйт. Мындай туруксуз аба ырайы айыл чарба иштерин, автоунаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарды малды кармоону кыйындатат.